Жалал-Абад облусунун Базар-Коргон айылы жакын арада шаар макамына ээ болушу мүмкүн. Парламентте аталган айыл аймагына шаар макамын берүү мыйзам долбоору каралууда. Базар-Коргон айыл аймагы 58842 киши жашаган 5 айыл, айыл статусуна ээ болбогон 6 конушту камтыйт. Айыл аймактын жооптуу катчысы Гүлифа Сагынбаева билдиргендей, айылдын бюджети 69 миллион сомду түзөт. Мында райондун 90% ишкана мекемелери жайгашкан. Шаар макамын алуу үчүн 2018 жылдан бери документ иштери жүргүзүлөт. 9538 турак жай чарбасы менен 32 батирден турган 16 көп кабаттуу үй жайгашкан. Көчөлөрдүн 40%ына асфальт төшөлгөн, 4 оорукана, 2 фаб, 11 мектеп, 13 мектепке чейинки билим берүү мекемеси, 3 муниципалдык ишкана, 2 маданият үйү, китепкана жана сейил багы бар.